Көкбөрі, чыныгы кыргыз жигиттеринин оюну. Мына ушул кыргыз элинин ат үстүндө ойнолуучу спорттун түрүнө кирген көкбөрүгө Манас Ниязовдун дагы сүйүүсү чоң. Кыргыз курама командасынын мыкты оюнчуларынын бири болгон Ниязов 20-28 август аралыгында Казакстанда өтө турган дүйнө чемпиондугуна катышпай калды. Себеби ал тизмеге киргизилген эмес. Эмнеге? Жигиттин Тайказанга улакты таамай таштап, улак менен өзү да казанга кирип кеткени үчүнбү? Бул суроого жооп алуу үчүн улакчынын өзү менен жолугуштук. Мен Ош шаарынын Өзгөн районунун Дөңбулак деген айылынан болом. 1990 жылы төрөлгөм, 27 апрелде. Мен бул улакка келип калышымдын себеби менин тайтам улакчы болгон. Тайтам улакчы болгон, чоң атам дагы улакчы болгон. Анан атам улакчы болду, андан кийин атам Ниязов Токтогул деген. Атам улакты бирок жалгыз чапчу алчы. Жалгыз чабып, ошо өксүз түшкөн ушу. Менин балдарым көп болсо, ушинтип көпчүлүк болуп улак чапса деп. Анан биз 7 тууганбыз. 7 туугандан 2 кыз, 5 уулубуз. 5 тең чабабыз. Мен ошол агаларым ээрчип жүрүп өстүм. Жаныш деген агам бар, Байыман, Кыяз деген агам бар. Ошолорду ээрчип жүрүп өстүк. Эң биринчи Жаныш деген агам чапкан, эң чоң ошол. Ал биринчи чапканда жалгыз болуп калып, ушу инилерим эртерээк чоңойсо экен, эртерээк чоңойсо, ушулар мага жардам берет эле деп ниет кылчу экен. Анан алар ошентип ниет кылып, ниетине жетти буюрса. Мен улакка бир чынын айтсам бир эс тарткандан баштагам кызыгыштычы. Агаларым улакка барчу, агаларым ээрчишчүмүн. Ээрчигөндө мени алар жөн ээрчитпейт эле да. Ардемке дейт эле, ардемке кылдырат эле. Мону кылсаң анан барасың, мону кылсаң барасың. Короче, мынча ажы менен кылсаң барасың дейт эле. Көп ажы менен айтып калат эле. 100 ажы менен айтат эле. Кыла албай ыйла берет эле анан. Апам урушат эле. Ээрчитсең жөн ээрчиткиле депчи. Ошентип арак ээрчитчү. Ээрчиткенде кээде ээрчитпей койгондо машинеге чыга алчумун ыйлап. Ошо жаштыгыман бери эле кызыгуу болгон экен, ошо жаштыгыман бери эле 3 класста окуп атканда мага Ысык-Көлгө Караколго ээрчип келгенмин ыйлап. 3 класста окуп атканда окуумду таштап, ошо маалда окуп аткан. Окуумду таштап, ошо 3 классында келип, ошо Караколго келип улак көрүп кеткенмин. Ошентип жүрүп ошентип улакчы болдум. Анан айылдарда чаап баштадым кийин. Айылдардан чоң улактарга ээрчип барып баштадым. Анан кийин 7 жыл болуп калды. Кыяз деген агам, Кожомкул деген команда бар эле. Ошо Кожомкулга алып келип, 17 жашына кошкондо келгенде айткан, бул кичинекей эле бала экен го, чаба алабы деп. Анан кийин бир көрөлү деп атышып, бир көрүшүп, анан жактырып калышкан. Анан ошентип Кожомкул деген командада 3 жыл чаптым. 3 жыл чабып, анан кийин Кожомкул деген команда тарап кетип, азыр Достук деген командага өттүм. Достук деген командада 4 жыл болду буюрса. 4 жылдын ичинде жакшы эле ийгиликтерге жеттим буюрса, жакшы результаттарды кылдым. 4 жылдын ичинде 2 ат алмаштырдым. Өзү биринчи Амадор деген ат мингем. Амадор деген ат сонун ат болчу. Ойноок ат болчу, акылдуу ат болчу. Анан бирок кичинерээк болчу да. Кичине физикасы аз эле. Анан кийин анда жүрүп жакшы көрүнө албай, бир темпте эле жүрөрдүм ал атта, Амадор деген атта, бир темпте эле жүрөрдүм да. Анан кийин өзүм издеп, команда болуп издеп, Бойко деген ат таптык. Биз тапканда жаш болду, 3 жаш болчу. Анан ошол Бойконы чабып, буюрса ошо Бойко мени жакшы көрсөтүп кетти элге жакшы таанытып кетти. Ал күчтүү, физикасы күчтүү, өзү чоң, акылдуу ат. Аябай түшүнөт сөзгө. Ошондо чабып, азыр буюрса жакшы элге көрүнүп, жакшы результаттар кылып атам. Тайказанга сайылуу өзү түшүү деген атайын кылбайсың муну. Атайын түшкүң дагы келбейт ал. Түшсөң катык түшөсүң анын ичинечи. Анын ичи катуу, аябай элечи. Ал биринчи бир 10 жыл мурда бир Улан Асакеев деген бала түшкөн. Ат катуу күбө менен барып туруп, Тайказанга токтогондо үстүндө өзүң кармаланбай каласың да. Үстүндө өзүң кармаланбай барып туруп, Тайказанга түшүп кетесиң. Бирок түшкөңдө жакшы эле удар болот. Андан кийин Руслан Тоналиев деген бала түшүп жүрдү. Анан мен Бойко Амадорду мингенде түшпөйт элем. Ал өтө катуу чуркабайт болчу. Бойкону мингенде, ошо Бойко катуу уламдыкта барып туруп, Тайказанды көрүп туруп катуу токтойт, резко токтойт да. Резко токтогондо өзүң кармана албай каласың.
карман алып алгандан түшүп кетесиң. Тайгазага түшүп тура албадым вообще. Былтыр көчмөндөрдө экинчи голумду салганда кичине саным ооруп калды. Саным урулуп калып. А так оюнда бир 2 жыл мурун 9-майда тамагыман травма алгам. Тамагыма аттым башы тийген, могул тамагым ичке кайрылып калып, больницага барып көрүнүп, бир жумада кордой ичип жүргөм, аталап ичип, суюк тамак ичип жүргөм бир жума. Ошонун эртеси финал болчу. Ал ошо тамак деле ичпеген эмесмин, анда кордой ичсең, кордо тамак эмес дейм. Алым куруп, тамагыма түбүрүк жута албай кыйналып атып, эртеси оюнга чыкканмын ошондо. Бирок результат кыла алган эмесмин, эптеп эле жүргөм. Ал жок болуп, эптеп жүргөм. А так мындай грип болгондо аттын үстүнө чыкканда уже унутуп каласың. А бирок оюнга биринчи чыгып атканда колдорум калтырап, алың калтырап, мындай алың кетип, аттын тизигин тарта албай каласың. Оюнга биринчи чыгып аткандачы, күчтүү команда менен чыгып атканда. Анан чыгып туруп бир удар жегенден кийин анан уже жазылып кетет, унутуп каласың. Жинденип туруп баштайсың анан жазылып кетет. Могу улактын ичинде көп эле сөгүшүп кетесиң. Намызда баякылар бир очко салса жаман намызданып, баякыга ургүң келет анан. Ошончо эл карап турат. Эптеп чыдап сабырлык кыласың анан. Бирок аябай эле жириң келип сөгүшүп кетесиң. Сөгүшүп кеткенден кийин бирок оюндан сыртынан чыгып туруп эле уже сразу унутасың да, уже оюн бүткөндөн кийинчи. Кадимкидей эле күлүп барып учурашып, кечирип кой деп кечирим сурайбыз. Ал 5 жыл мурда ошондо 2012 болуп калат. 2012 бир Сусамыр деген команда менен урушуп кеткенбиз. Анда биз Кожомкул элек команданын аты. Урушуп кетип, жакшы эле уруш болуп кеткен бирок, анан урушуп кетип, кийин кайра кечинде жарашканбыз. Ошентип камчы менен чабышып, колун мушташып, бир балдардын көзү көрүп, башы жарылып урушуп кеткенбиз. Бирок кечинде кайра эле жарашып калганбыз. Албетте, жигитчиликте ар кандай өйдө ылдый нерселер боло берет. Себеби чыдамкай болбосоң ат оюндарын ойной албайсың. Ананда мыкты улакчы болуу үчүн кызыгуу менен шамдагайлык керек дейт Манас Ниязов. Бул улакта сөзсүз акыл керек. Канча күчтүү балдар жүрөт. Бул улакта мынтип акылдуу болуп, өтө шустрый болбосоң, эңкейип туруп кичине эле оозуң ачып, кичине эле ойлонуп калсаң уже келип туруп былчыйтып уруп жыгытып кетет. Сразу эле травма кылат ал. Азыр бул оюнда защитниктер, нападенияларды уруш керек да бул оюндачы. Защитниктер байлап эле жүрөт биздичи. Бир коюп кетсем депчи. А бул оюнда өтө шамдай болуш керек. Эңкейдиңби, сразу туруш керек. Кичине эңкейип эле туруп калсаң уже келип былчыйтып уруп кетет. Акылдуу болуш керек. Улак ыргытканда деле кичине ыкмалары бар. Ошол ыкмаларын карап ыргытпасаң, күчкө салып ыргытсаң кайра чыгып кетет тайгазанданчы. Ыкмаларын карап, монда кырына мынтип берилип, жакшы акылдуу менен ыргытыш керек тайгазанды. Ат үйрөтүш керек, ат үйрөткөнгө да акыл көп талап кылат. Ошо күндө атты минип, күндө ат менен сүйлөшүп, күндө ат үйрөтөбүз. Тайгазанга саябыз, кичине бурабыз, аякка иштетебиз, чабабыз, бир ай иштетебиз. Ар оюндун алдына келип бир ай иштетербиз, уже ат ошого көнүп калат. Не кылышты өзү түшүнүп калат. А бирок биринчи келген жаңы аттар уже иштеген билбей келет биринчи келгендечи. Иштемкени билбей, чапсаң кайка чуркашын билбей келет. Күндө бир айдын ичинде үйрөтүп аласың. Уже улак алсаң тайгазанга түп-түз бар токтой турган кылып үйрөтүп аласың. Атта тил жок деп коет, акылдуу эле болот ат. Үйрөтсөң бар жокко көнүп кетет ат. Каарманыбыз көптөн бери таптап минген аты Бойканы $10.000 сатып алган. Ал эми Астанада өтчүк көкбөрү боюнча чемпиондукка Манас Ниязовдун аргымагы кетип өзү калды. Андан башка атты жактырбаган Ниязов эмне үчүн Кыргыз курамасынын тизмесине киргизилген эмес. Мен Казакстанга барбай калганымдын себеби былтыркыга байланыштуу болуп калды. Былтыр оюн учурунда атайын деле кылган эмесмин, бир казак баларын койдуруп кеткем, ошого байланыштуу болуп калды. Тур келбесин дешип айтыштыр. 1,5 ай катуу даярдангам ошо. Казакстанга барып кыргыздын намысын коргоп келейин деп аябай катуу даярданганбыз, бирок даярданып жүрүп, анан кийин мени барбайтмыш, келбесин деген сөздөрдү уккандан кийин настроением түштү аябай эле. Настроением түшүп барайын деп аракет кылдым, мен болбоду. Анын үстүнө үйдөгүлөр да каршы болду, барбай эле койчу балам деп ата-энем айтып атты. Анан ошончону айтып таштап кетип калганда болбоду, анан калып калдык. Анан калгандан кийин атым сурашты. Команданын аты болчу Бойко. Ошо атты апарып келейин деп сурашты, анан макул деп бердик. Кыргыздын намысын коргоп келсин. Ийгилик балдарга. Буюрса утуп келсин аябай эле. Аябай Кудайдан тилеп атабыз, бизди алып келсин деп. Командага ишенем. Атыма да ишенем. Бирок атым кеткенден бери уже атым сагынып баштадым. Аябай акылдуу ат болчу. Бирок азыр эртең 31-нде президенттин кубогуна ат тандап атам мен. Келгенден бери 5-6 ат минип көрдүм. Жакпай атат жүрөт. Ат чоң роль ойнойт.
аты сөзсүз тандайсың. Астана шаарынын Казанат ат майданында өтө турган көк бөрү боюнча дүйнө чемпиондугуна улактын ордуна муляж тартылып, эрежеге ылайык тайгазан коюлган эмес. Казак туугандардын жаңы тартипте уюштурулган мындай оюну кыргыз курамасы үчүн ыңгайсыздык жаратышы мүмкүн. Тайгазанды алып салыптыр дейт. Эми тайгазандан биздин балдардын мындай күчтүү экенин, шамдак экенин би көрүп туруп эле алып салды го деп ойлойм мен. Тайгазандан бизди ута албашын билди окшойт деп. Бул тайгазанда бирок жерге улакта мындай кичине кызыгы деле жок экен. Эми улакты мен лично рахат алыш үчүн чабам да. Тайгазанга улак салсам кичине рахат алып, мындай жыргап рахат алам. Анан кече жер улакка чабып көрдүк. Жер улакка чапсак, уже мындай таштасаң деле мындай чувство жок да. Мисалы аттарды деле, биздин аттарды деле улак алсам, мисалы лично менин атым улак алсам казанды карап чуркайт. Кече жер улакта казан ошо жерге таштап тренировка кылып аттык, аяк жерде улак алсам, уже каяка чуркашын билбей атат, казанды издеп атат. Бизде андай аттар көп да. Анан башкача эрежелер чыгарып коюптур, муляж тартып коюптур. Эми муляж чапсаң деле, кармасаң деле кармагандай болот экенсиң. Улак баары башкада улак сонун. Манас Ниязовдун байгелери туурасында айта турган болсок, ал жалпы 20 уна, 60ка жакын тай, 30 чакты төө жыйнаган. Бирок анын баарын байлык деп эсептебейт. Илгертен калган сөз бар да, сорун менен эч ким байыбайт депчи. Байыган да эмес депчи. Бирок мындай эсептеп көрсөм, аябай эле көп байге таштадым. Машина таштадым толтура, токулуп ат таштап аттым. Төө таштадым, быйыл эле эсеби жок. Тайларды таштадым. Бир 50-60 тай таштадым окшойт. Бирок мынтип карап көрсөң, пайда жок беле болуп кетет, өзүнчө эле түшүнбөй каласың каяка кеткенин. Бирок аяк бияка иштетесиң, бирок кенен жүрөсүң. Манас көк бөрүдөн сырткары бош убактысында спорт менен машыгып, булчуң билектерди чыңдоо үчүн таш көтөрөт. Бирок бойдок жигит улакчы бойдон жүрө бербестен айылдык кеңештин депутаты да болуп шайланган. Айылымда айылдык кеңештин депутаты болдум. Ошо кичине саясатчыларга катышайын деп, кичине бир жерде улак менен эле жүрө бербей, бир жерде иштейин деп чечтим. Бир жерде иштеш керек. Эми улак чапсам да бир 5 жыл чабам же 10 жыл чабам, анан кийин кайра тиричилигим улантышым керек. Элдер сунушташты, ушу депутаттыкка кой, биздин айылдан депутат болбогон экен, бир 10 жылдын ичинде депутат башка айылдан эле болуп, биздин айылдан болбой калган экен. Анан айылдыктар айтты, сен кой, короче, айылга иштеп бер, сендей балдар керек деп айтты эле. Анан койсом, элдер колдоп өтүп кетип депутат болуп калдым. Элдин үмүтүн актап атасың. Буюрса элге кичине кызмат кылып, айылга 1-2 нерсе кылдырдык. Жүрөктө жактырган кыз деле жок бирок. Эми кийинки жылы үйлөнсөм деп атам. Буюрса кийинки жылы үйлөнөм. Эми ата-энем айтса, өзүм жолугуп көрөм, жакса үйлөнөбүз, буюрса. Ата-энем айткан кыз алган жакшы го, ата-энең айткан кыз. Демек баксы болот. Ата-энем деле мага жаман кыз таап бербесе керек.